Ассалому алейкум, урматтуу төрага! Фракциянын 10 мүнөтүн берип коесуздарбы, сураныч. Чоң рахмат. Рахмат. Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Урматтуу кесиптештер, мынау көтөрүлүп аткан маселенин баарына бир гана жооп менен жооп берип койсок болот. Эгерде Жогорку Кеңеш өзүнүн татыктуу ордун ээлеген болсо, бизде конституция боюнча комитеттер мыйзамдын аткарылышын көзөмөлгө алуу укугу турат. Тилекке каршы, биздин комитеттердин азуусуз, кээ бир жерлерде эрксиз. Биз аябай туура сүйлөгөндө туура сүйлөйбүз микрофонго чыгып, анан колдоп койгула десе, унчукпай колдоп койгонубуздун кесепетинен ошол нерселер болуп атат. Өкмөттү чакырыш керек, баш прокурорду чакырыш керек деп олтуруштун кажети жок. Бул алсыздык. Мыйзам бар Кыргызстанда, конституция бар Кыргызстанда. Конституция менен мыйзамдардын аткарылышын так көзөмөлгө алып койгондо, мен секирбеген баш прокуроруңарды, секирбеген министриңерди көрөт элем. Бирок биз алсызбыз, биз эрксизбиз, биз көз карандыбыз. Биз колдо деген жерин колдоп бере беребиз. Анан келип эле калып эле антишибиз керек, мынтишибиз керек, өлүм жазасын киргизиш керек. 2009-жылы мен өлүм жазасын киргизишибиз керек деген үчүн кызматтан кеткенмин. Ал дүйнөлүк биздин убадабыз бар, ага моратория жарыяланган, ал үчүн референдум өткөрүш керек. Мындай кылалы, урматтуу эл өкүлдөрү, биз өзүбүздүн функциябызды так, кыйшаюусуз, эч кимге жалтаңдабай аткаралы, баардыгы өзүнүн ордуна түшөт. Мына ошондо мыйзам тизилген жиптей болуп калат. Өзүбүз принциптүү бололу, өзүбүз бекем туралы ушул позицияларга. Ар бир мыйзамды талкуулап атканда кыйшаюусуз бузуулар болуп атат, а биз унчукпастан добуш берип коюп атабыз. Ошондуктан бизди эч ким көзгө илбейт. Мен сиздерге сунуш киргизем: туура көрсөңүздөр, ар бир комитет өзүнө бөлүнгөн мыйзамдардын 10 секунд. Ар бир мыйзамдын аткарылышын бир айдын ичинде ревизия кылып чыгыңыздар, мен бийлебеген жетекчини көрөйүн. Келиңиздер, өзүбүздөн баштайлы. Менимче, ушул туура сунуш болот, кыска сунуш болот. Рахмат.